Амансыздарбы? Ораза айыңыздар менен куттуктаймын. Кармаган оразаңыздар кабыл болсун. Максат тилегиңиздерге жетип, жаркын жашоо каалайм сиздерге. Мына мен Жалал-Абад шаарынын тургуну Асаналиева Үпөл Садышевна. Бүгүнкү актуалдуу маселе Сыймык Жапекеевдин көтөрүп чыккан бул маселесине мен кайдыгер карагым келген жок. Албетте бул маселени Сыймык көтөрбөсө деле жылдардын бир жылдарында, айлардын бир айларында көтөрүлө турган маселе болчу. Ооба. Коррупция деген бул жемкорлордун, чиновниктердин ошо эбегейсиз суммадагы акчаларды, башкаларды жеп турганы бул аянычтуу маселе. Карапайым калкты ким ойлойт? Бул боюнча биздин президентибиз Сооронбай Шарипович президент болордун алдында дебатка чыкканда айтты эле: мен эгер президент болуп калсам, ишти эң алгач коррупцияны бууп баштаймын. Коррупцияга жол бербеймин деп айтты эле. Эми мынакей ошол коррупционерлердин уюгу кайда жатат? Алар кимдер? Кайсы атактуу адамдар? Баарын бирден санап берип, ушул нерсенин бетин ачып, аябай ачык айкын фактыны жаратып берген чакта дагы ушу бийлик тарабынан тиешелүү адамдардын да көңүл бурбаганы кайдыгер карагандагысы бул актуалдуу маселени мындай көңүл кош кылып койгондогусу албетте өкүндүрбөй койбойт да. Азыр барына бар заман, жогуна тар заман дейт. Эми эмне дейбиз? Качанкыга чейин озук иш болсо дагы байдын сүйлөсүн болот. Убакыт жетти. Эзилген элибиз бир сындырымданга жетпей, куураган турмушта канча жылдан бери эзилип келатат. Ал мына мен өзүмдүн балдарым. Ушул жерден баары жогорку билимдүү. Тең иш жоктугунан, ишке алынбастыгынан баары тең чет мамлекетте жүрүшөт. Неберелерим да, балдарым дагы. Бул эмне дегенден болот? Бул ошол биринчи акча маселеси чечилип атат. Акча маселеси болсо, ошон үчүн айтып атпаймынбы, озук иш болсо да байдын уулу сүйлөсүн деп. Бул чоң казаттын көтөрүп чыккан бул чоң маселесин бүткүл кыргыз элим беш колдоп атышат. Эс тарткан баладан баштап чоң эне чоң атабызга чейин аябай сүйүнүп атышат. Себеби бул ушул маселе көтөрүлүш керек болчу. Эмнеге? Мисалы үчүн ушул маселени мына иштейм деген кыргыздын жигиттери, жогорку кеңеште парламентте отурган эр азаматтар деп коебуз мисалы. Ошолордун мына чындык үчүн, акыйкат үчүн, элдин жыргал турмушу үчүн депутат болуп шайланышкан. Ошо жерлерге барып, элдерди ынандырып, ой биз силерди мындай жашоону куруп беребиз, мындай кылып кыйынчылыктардан сууруп чыгабыз, мына жетишпегендиктердин баарын оңдойбуз, сонун турмушту куруп беребиз деп барышат дагы. Баргандан кийин унутулат. Мен ошол жерден 120 депутат дебейин, бир 110 депутат, ончактын эле билем иштеген. Ошол жерден азыр өздөрүнүн бизнес чөйрөсүнө ылайыктап токтомдорду токуп, буйруктарды чыгарып алып отургандары бул жан күйдүрүп атпайбы? Бул нерсени карапайым калк баары тең билип калды. Баары билип калды. Бул деген уят нерсе. Мынакей эгерде парламент мынакей ушу чоң казаттын көтөргөн маселесин ушундай туура айтып атат. Биз мына акыйкат үчүн, эл үчүн, элдин жыргалдуу турмушу үчүн ушуларга кызмат кылалы деп элге сөз берип, ант берип келгенбиз. Могу жерде эмне отурабыз? Ушу чоң казатты колдоп коелу. Бу жерде азаматтар туура айтып атат деп туруп, өз жарымыңар бир чоң казаттын че деген тамгасын козгоп койбойсуңар. Кайсы бетиңер менен отурасыңар ошол жерде? Албетте
барыңардын көчүңөр кош да. Эмне үчүн колдобойсуңар? Эми кечирип койгула, мен эмоцияга берилип кеткеним үчүн. Себеби ошол жерде бир топ болуп отурасыңар. А иштеген, элим, журтум деген, ушу элге жакшылык алып келем деген балдарды, ачык айткан балдарды басып жыгылып, камап салмай, сабап салмай же башка кылмай. А эмне үчүн ошол жерде ошончо 120 депутат отурасыңар, Садыр Жапаровду колдоп койбойсуңар? Эмне үчүн ушу Садыр Жапаровду, бир Садыр Жапаровду ошончо жылдан бери чыгарып албайсыңар? Бул боюнча маселе көтөрбөйсүңөр? Ошон үчүн айтам да, барыңардын көчүңөр куш деп. Мынакей, элем ишенеби? Силерге ишенеби? Шайлоо дегенде мына барынын көңүлү айланып атат. Койчу ошо шайлооңду деп. Баягы акчага сатылбагыла. Урматтуу мекендештер, урматтуу кыргыз элим. Акча берип койсо, ошол сенин бир жумалык же 10 күндүк эле сен жашооңо жетет. А мынагы жылдап, кылымдап, неберелерге, чеберелерге, биздин наракка кеткен муундар үчүн жакшы жашоону алып келиш үчүн мына сиз чоң казатты колдогула. Ошо чоң казат ошон үчүн аттанып чыгып атат. Чоң казатта жөнөкөй адамдар отурган жок. Ал жерде жүрөгүндө жалы бар. Өтө жогорку деңгээлдеги сабаттуу жигиттер отурат. Дебатка чыкса да кыйшайган чыгып алганда адамдын күлкүсүн келтирет. Мисалы жанагы Акеров табылды деген мырза. Сенин сүйлөгөн сөзүң мисалы жеке менчиктерге мыйзам чегинде тийишпеш керек. Аларга туура эмес болуп калат дегендей. А жеке менчикти миллиондоп, канча деген объектилердин баарын басып алып, канча деген жерлердин баарын сатып алып, эмне деген завод фабрикалардын баарын талкалап башка кылып, ошондой кылып алганга биз эмне тийишпешибиз керекпи? Анда ошо шорубузду катып отура бериш керекпи кыргыз эли? Ошон үчүн сиз дагы ар бир сөзүңүзгө жооп бериңиз. Ар бир сөзүңүзгө ошо артында эмне деп койдум? Ошону ойлонуп туруп сүйлөңүз. Эгерде мен чыныгы мен кыргыз эли үчүн күбөм деген адис болсоңуз, уят болот. Анча-мынча билип атам арада. Жумалиевдин айтып атышат, жана пикирлери окулуп атат. Ошонун акчасын алган, ошонун тиги тукурган сөздөрү менен келип атса сүйлөп атат деп. Алар күнүмдүк. Качан болсо ак ыйлет сынбайт деген сөз бар. Ак ыйлет сынбайт качан болсо. Бирок бул чоң казат деген нерсе, чоң казат кече эле пайдага боло калган жок. Бул илгертен бери бар. Ушул нерсе ушунда мынакей 20-жыл муну Садыр Жапаров көз ачыктай айткан экен. 20-жыл эл үчүн ушунчалык кыйын жыл болот, ушунчалык баягы белгилүү жыл болот деген экен да. Мынакей ушуну менен белгилүү болуп атпайбы? Эми ошо парламентте отурган Турабалдиева Эльмира деген айымга мен ушунчалык ыраазымын. Элдин баары ыраазы. Ошо жерде отурган ошо 100 канча депутат ошо бир айымга тең келе албайсыңар. Аял болсо дагы көк жалаа экен. Аял болсо дагы. Ошонун да сүйлөгөндөрүн көрө албай ар түрдүү сөздөрдү чыгарып атышат. Ошондой эле мына бүгүнкү күндө мен эмне деймин? Ачык эле айтамын, дайыма акыйкат деп сүйлөп келемин. Ошо 65ке чыгып калдым мен. 65 жылдан бери мамлекеттик кызматкерди иштеп келгенмин. Ушуга чейин мен 1 метр чек ала албадым мен. 1 метр чек ала албадым. Болгон ошончо 3 балам, 9 неберем менен ошо мен үйдө 3 комнат жанагы көп кабаттуу үйдө турамын мен. Ал бул эмне дегендикке жатат? Жутунуп жеймин, ичем деп жулкунгандардын заманы экен да. А мен баягы активист болуп, ишимди кылайын, Кудай буйрган күндөрү кайсы бир жакшы буйрган күндөрү мен болормун, алармын, уяты жоктор берер. Болбосо бир бизге дагы биздин көчөгө дагы бир майрам келер деген максат менен жүрө берсем, жок, андан бешбетер байыгандар байып чирип, байкуштар уже байкуш болуп, жондору жоруп бүттү. Мисалы, бүгүнкү бийликтегилерге мисалы мен ачык эле айткым келет. Сабатсыз кадрлар, эң биринчи кадрлардан башташ керек. Сабатсыз кадрлар иштешет. Ошолор эмнени чечет? Б десе тө деп отурушат. Мисалы,
ошолордун айынан mana ушундай биздин мамлекетте биздин мына жашообузда башка чет мамлекеттерге шылдың болуп жашап келебиз. Эч качан аркага жол жок, урматтуу кыргыз элим. Чоң казатты колдогула, чоң казатка кошулгула. Мунун арты жамандык болбойт. Кудай буйрса бул жакшы, баары жакшы. Эми ушул маселени көтөрүп чыккан Сыймык Жапкеевдикке дагы көрө албастык менен ага иш козгомой башка кайсы беткени менен иш козгойбуз деп атасыңар. Эмне кылганына жана өзүңөрдүн эмне кылып койгонуңарга. Бул Жапкеевдин оозунан эмне иш козгогудай жаман иш кылдыбы? Же болбосо элге туура эмес агитация кылдыбы, үгүттөө жүргүздүбү? Революцияга чыккыла, талкалагыла, бузгула, башка кылгыла, сындыргыла дедиби? Тескерисинче тийбегиле. Ошол жерде арендага отурушат. Ошолор карапайым элдер. Ошон үчүн башка биримдикти, ынтымакта, жакшылыкта чечели. Бул маселени деп безилдеп отурушат. Безилдеп отурат мисалы үчүн. Ал мисалы Сыймык Жапкеевдин ар бир сөзүнүн артында мааниси бар сүйлөп атат да. А мунун бир тал чачына тең келбеген акмактар ар нерсени сүйлөйт. Мейли, Кудай бар, Кудай бар. Ал эми бүгүн бул маселеге мынакей Сыймык көтөрүп берди, даярдап берди, чайнап берди. Чайнап берген ашты жута албай отурбай, биригели, урматтуу кыргыз элим, урматтуу жаштар, урматтуу патриоттор, мен ошого чакырар элем. Бул болгону бул нече миллиардтаган коррупциялердин алдын буу, ошо ичкен жегендеринин баарын тең ошо элге өткөрүп берүү, бул жаман иш болуп аткан жери жок. Ошон үчүн мындай нерсени урматтуу Сооронбай Шарипович биздин президентибиз бул нерсени туура кабыл алыш керек. Мындай нерсени туура кабыл алып, ошо Сыймыкка окшогон, Садырга окшогон патриотторду тегерегине алып, ушу өлкөбүздө болуп жаткан кылмыштуулуктун алдын алып, ушул экономикабызга терс таасирин тийгизип аткан жемкорлорду, касамкорлордун алдын бууш керек. Мына сиз качан гана ушундай Сыймыкка окшогон, Садырга окшогон, мынакей жакшынакай андан башка да жигиттерибиз бар. Ошолорго окшогон жигиттердин сөзүн жана кабыл алып, ошолорду тыңдап иштесеңиз сизге да жеңил болот. Мына парламентте Ырыскелди Мамбеков деген азамат жигит бар. Жанар Акаев деген азамат жигит бар. Дагы 5-6 мисалы үчүн. Ошолор сүйлөйт, макул ошондой бололу деп туруп колдоп жанагы парламент жапатырмак көтөрүлдүңөрбү?